урматтуу өкмөттүн өкүлү, сиздергече кыйпылыктап киргиз албай койгон, бүгүн акырын киргизип койгон Кыргыз Республикасынын бюджетин 2020 жылкы бюджетин өзгөртүү боюнча мыйзам долбоорун барактап чыктым да. Анан таң калдым атаган көрү. Силер мындай кылыпсыңар. Жогорку кеңештин бюджетин 80 миллион сомго кесипсиңер, 10%. Генеральный прокуратуранын 602 миллионду 587 15 миллионго азайтыпсыңар дагы 2,6%. Каржы министрлиги өзүнүн бюджетин 467 миллиондон 445 миллионго 21 миллионго азайтыптыр 4,6%. Өкмөт менен президенттин иш башкармалыгынын 2,5 миллионго 0,4% кыскартыпсыңар да. 0,4% кыскартыңар. Анан эң кызыгы маданият министрлигининкин 8,4 миллиарддан 4,9 миллион алып салыпсыңар. 3,5 миллион калтырып. Спорттукун жарымысын алып салыпсыңар. Туризмдики тең жарым кыскартып салыпсыңар. А бизде олимпиадага ким барат анда? Көчмөндөрдүн оюна ким даярданат? Азыркы күндө Абылгазиевке караганда Айсылуу Тыныбек кызын көбүрөөк тааныйт. Бороновко караганда Жоломан Шаршембековду көбүрөөк тааныйт да. Бул эмне деген саясат? Бул бюджетти өзгөртө турган саясат эмес, бул бюджетти өзгөртө турган саясат деп келипсиңер да. Ушундай дагы кыскартуу болот. Силер адамдардын санын эмес, акчалардын санын кыскартып атпайсыңар. Эшикте эл бюджетте 30 миллиард тартыштык боло турган болсо, выпадение бюджетте боло турган болсо, 40 миллиард келип атат жардам дейт. Эй, 30 миллиардтын жапсаңар 10 миллиард ашып калат, аны акчаны кайка саласыңар деп эл суроо берип атат. Мен да ушул суроону бергим келет. Сырттан келген жардам менен түшкөн акчанын каражаты ашып түшүп атпайбы? Анан эмне үчүн мындай кыскартууга бара атасыңар? Деги эле кечеги мен өкмөт башчынын ушул жердеги отчетун карап туруп таң калдым да. 2 жылда эчтеке кылбаган өкмөт 3 жылда эмне кылабы? Маселен 2 жыл кысыр калган уйду ээси 3 жылда үмүт этпейт, же казанга салат, же базарга салат. Ушундай. Анан кеч айтып атат биз эми аракет кылабыз депчи. Ай, дарамет болбосо аракет кылганын эмне пайдасы бар? 2 жылда бюджет аткарылган жок. 3 жылда бюджет 30 миллиард кем баратат. А ким билет ушул аткарарына? 28 миллиард выпадениени. Азыркы өкмөттүн аракетине коомдук иш бер Урмат Барктабасов өзүнүн постуна жазыптыр. Мен азыркы өкмөттүн акыбалын жана айыкпас илдетке чалдыгып больницадан чыгарып койгон адамдын акыбалына салыштырам депчи. Мен дагы туптур ошол тастыктамага кошулам да. Быйылкы жылы деле өкмөт ушундай аракети менен жылдын этегинде элдин деле шоруна калат да. Ошондуктан мунугу маданият менен спортко болгон мындай мамиле бул мамлекеттик саясат эмес.